Salam dostlar, байланышта Санчыбек каналы. Буга чейин Форсаж тасмасынын 1-бөлүгүнөн 9-бөлүгүнө чейин чыгарганбыз. Арабызда көрө электер болсо каналдан издесеңиздер таба аласыздар. Андыктан бүгүн көпчүлүктүн суранычы менен ошол Форсаж тасмасынын 10-бөлүгүн көрөлү. Андыктан каналга катталып, мыкты белгисин басып, тасмага көңүлүңүздөрдү буруп калган болсоңуздар, баштайбыз. Тасманын башында биз азыркы күндөрдөн 10 жыл мурдагы убакытты көрөбүз. Анда Брайан менен Таретта тартип сактоочулардын кеңсесинде жайгашкан кылмышкердин сейфин урдап жөнөшүп, унаасына сүйрөп алып эле шаарды аралап кеткен болчу. Анда кылмышкер бир канча унаалар менен алардын артынан кубулап жөнөп, жанагы унаалардын бирин кылмышкердин баласы айдап бара жаткан экен эле. Ал бир кезде Тареттанын айынан унаасы менен сууга кулап кетип, окуя аягына чыгып, бирок ал бала сууда өлбөй калганын көрөбүз. Биз мындан соң азыркы күндөргө өтүп Лос-Анджелесте Таретта баласына унааны кайтып айдаганды үйрөтүп жатканына күбө болобуз. Андан соң ал үйүнө кайтып барып, ал жерде каармандарыбыздын көпчүлүгү чогулуп, 5 бармактан жасашып, көңүлдүү олтуруп алып, тамактана башташат. Биз бир аздан соң каармандарыбыздын чогулганын себебин да түшүнөбүз. Көрсө аларга жакында бир Римде тапшырма берилген экен. Кылмышкерлер армиянын бир куралын урдап кетишкендиктен, каармандарыбыз буйрук боюнча куралды артка кайтармак болушат. Кызыгы бул жолу алдыда боло турган ишти Роман башкарып жаткан. Ошондуктан Рамзи мен бул ишке сөзсүз катышышым керек экен. Анткени бул иште сен башкарып жаткандыктан акыл эс көбүрөөк керек болот экен деп Романга тийишип койду. Кечинде аялы Летти менен сүйлөшүп жаткан Таретта ага сөз баштап, мен мурда эч нерседен коркчу эмесмин. Бирок азыр сен жана балам бар, ошондуктан силерди жоготуудан коркуп калдым деп жаткан кезде, анын эшигин тыкылдатып эле буга чейин өтө катуу душмандык кылып жүргөн Сайфер келип калыптыр. Анда Тареттанын жини келип аны өлтүрүүгө шашыла баштайт. Анткени буга чейин Сайфер Тареттанын азыркы чоңоюп жаткан баласынын апасы Еленаны өлтүрүп салган эле. Анда жарым өлүк болуп жарадар болуп калган Сайфер ага бардык чындыкты айтып берейин деп үйүнө кирип, мен бул дүйнөдөгү эң чоң кылмышкер мен болсом керек деп ойлоп жүргөнмүн. Бирок мага бир Данте Рейс деген адам келди. Ал мага сени издеп жүргөнүн айтып, жана өзүнө мени кошуп алайын деп аракет кылды. Бирок мен жок деген учурда менин адамдарымдын уюлдук аппараттарына видео тасмалар келе баштайт. Көрсө ал бул нерсеге даярданып, менин адамдарымдын жакындарын барымтага алып алыптыр. Анда өз адамдарым өзүмө каршы чыгып, мылтыктарын мага такап, Данте Рейс мага керектүү аппаратты алып алат да ал жерден кетип калды. Мен болсо өз адамдарым менен өзүм ал жерден мушташа баштап, алардын бири бөйрөгүмө бычак сайып салып, бирок мен ал жерден арак эле качып чыктым деп айтып берет. Биз байкагандай бул Данте Рейс жанагы тасманын башындагы кылмышкердин тирүү калган баласы болчу. Эртеси каармандарыбыздын үйүнө Эрик Рейснер келет. Бул жанагы тыңчы эч ким эместин окуучусу, кичинекей тыңчы эч ким эмес болчу. Ал Сайферди биз бекитип койдук деп кабар берип, анан дагы башка каармандарыбызды издей баштайт. Анда Таретта алар сенин буйругуң менен Римге кетти эле го деп айтсам, Эрик аларга мен эч кандай буйрук берген эмесмин деп кабарын берет. Сыяк алардын Римге баруусун жанагы кылмышкер Данте Рейс уюштурган окшойт. Биз мындан соң Римге өтүп, ал жерде Рамзи менен Тедж жана Роман менен Хан ишин баштаганын көрөбүз. Айдоочуларды уктатып салышат да унаанын ичине Рамзи менен Тедж түшүп алышты. Бир маалда эле унаанын башкаруусу жоголуп, аны сырттан бирөө башкарып жатканы байкалат. Көрсө чындап эле мунун баарын Данте Рейс уюштурган экен. Анан да алардын унаасынын ичинде эч кандай курал эмес эле чоң жарылуучу зат бар болуп чыгат. Бир убакта ал жерге Таретта менен Летти жана тыңчы эч ким эмес жетип келип, муну көргөн кылмышкер Данте дагы кубана баштады. Таретта жарылуучу зат бара жаткан унааны кырсыкка учуратып салса, ал сүрүлүп бара жаткан жерден Хан менен Роман аны токтотуп калып, бирок жарылуучу зат тегерек болгондуктан андан ары эле тоголонуп кете берди. Убакыттан пайдаланган Данте Рейс каармандарыбыздын бардыгын тартип сактоочулардын базасына киргизип, алардын бардыгын эле кылмышкер катары көрсөтүп коет. Таретта болсо унаасы менен жарылуучу заттын артынан барып эле аны токтотконго дагы жетишип калат. Бул убакта Данте Рейстин артынан куулап бара жаткан Леттини тартип сактоочулар кармап алышып, Таретта жарылуучу затты канчалык жок кылганга аракет кылбасын, ал шаардын ортосунда жарылып кетет. Ошентип бул окуядан кийин сыналгыдан чыккан кабарлардан каармандарыбыздын бардыгын душман жанкечти көрсөтүп, алардын башчысы Доминик Таретта деп эле элге жарыялай баштады. Биз мындан соң Тесс деген кыздын Эймс деген башчысына келгенин көрөбүз. Көрсө бул кыз тыңчы эч ким эместин кызы экен эле. Ал башчысы Эймске биз Тареттага жардам беришибиз керек. Анткени ал биздин өлкөбүз үчүн өтө көп жакшы иштерди кылган. Бул Римдеги жарылуучу ишти деле алар кылбаса керек десе, жанагы башчысы Эймс эч эле ага ишенгиси келбей, адамдардын бардыгына буйругун берип Тареттаны жок кылгыла деп айтат. Бир кезде Тареттанын жанына Декарт Шоунун апасы келип ага кабарын берип, сенин бала чагаңды мен өзүм карап жатам, бирок Леттини алар кармап кетишти деп айтып, жанагы Эймс баш болгон тыңчылардын тобу эми Тареттанын артынан аңчылыкка чыгаарын айтты. Сыягы жок жерден балей калган Тареттанын үстүнөн кызыктар эми башталат окшойт.
Эймс адамдары менен учакка түшүп Тареттаны тапкыла деп буйругун берет. Анан да Тареттанын баласы менен карындашы бар. Биринчи ошолорду тапсаңар Тареттаны табыш оңой болот деп буйругун берип, биз мындан соң Мия менен Тареттанын баласы Би ойноп жатканын көрөбүз. Бир кезде эле ал жерде жоокерлер пайда болуп, аларды барымтага ала баштап, колго түшүрөйүн деп жатса, ал жерде Джейкоб пайда болуп калды. Көрсө Таретта Джейкоб атайын баласын куткаратканга жөнөткөн экен. Анда Мия менен Джейкоб ал жерге келген жоокерлердин бардыгын ортокмо калап жок кылышып, экөө эки жакка бөлүнүп Тареттанын баласы Джейкоб менен кошо кетет. Биз мындан соң Тесттин Доминикти таап ал жерге келгенин көрөбүз. Тестке көрсө Декарт Шоунун апасы Доминиктин кайда экенин кабар берип, экөөнү бири-бири менен жолуктурууну уюштуруптур. Анда Тест, сен менин атама көптөгөн жакшылыктарды кылгансың. Ошондуктан мен дагы сага жардам берейин. Азыр болсо атам иштеген агенттик такыр эле бузулуп, аны башкарган Эймс сага каршы чыгып жатат. Ошондуктан мен сага бир аз болсо дагы убактылуу бердим. Дагы менин сага кандай жардамым керек деп айтсам, Тарет дагы Летти жөнүндө айтып ошону бошотуп бергин деп суранат. Хан, Рамзи, Тедж, Роман төртөө Римден жүк ташыгычтар менен качып эле Лондон шаарына келип калышкан болот. Тест бул убакта Тареттанын суранычы менен Леттини чыгарганга аракет кылып жүргөн. Ал Летти камалган түрмөгө келип, мени сага Таретта жөнөттү. Биз эң биринчиден сени бул жерден чыгарып кетишибиз керек, анан калганын көрөбүз деп эле анын далына бычак саяттагы кетип калат. Бул убакта Таретта Риого Дантени издеп келип калган болчу. Ал мурдагы досторуна жолугуп унаа жарыштырган жерге барса, аны жолуу тосуп алышып, бир убакта ал жерге Данте өзү дагы мерген турганга окшоп кийинип эле жетип келип калды. Ал баштыгынан көптөгөн акчаларды алып чыгып, ким мени утса ушул акчаны берем деп кыйкырып жатып эле Доминик Тареттаны көрүп калат. Ал Тареттага жакындап келип, сен менин атамды тааныйсың го? Биздин акчабызды сейф менен кошо урдап кеткениң эсиңдеби? Эми сен менден канчалык качканга аракет кылба, мен сени жок кыламын деп жаткан кезде, анын артынан көптөгөн адамдар тапанчасын такап эле туруп калды. Тареттанын дагы бул жерде достору өтө көп болчу. Алар дагы Дантенин адамдарына каршы чыгып тапанчаларын такап, анда кылмышкер бул жагга окшошпой калышойт. Эми биз маселени жарышта чечели деп эле төртөө жарышка чыга турган болуп калды. Бир кезде эле жарым жалаңач кыз чыгып жарышты баштап жиберип, алардын бири алдыга чыккан кезде Данте унаасында бир нерселерди эле баскылай баштайт. Көрсө ал жанагы башка эки жарышчынын унааларынын астына жарылуучу заттарды жабыштырып койгон экен. Бул нерсени Таретта сезип калып, аларды куткарганга аракет кылып, бирөөсү жарылып кетип, бирок экинчи кызды Таретта куткарып калат. Ошентип өмүрүндө жарыштан утулбаган Таретта бул жолу утулуп дагы калды. Леттинин жарадар болгон далын айкырып жатса, ал көзүн ачып эки жагын караган кезде, анын жанында Сайфер дагы жаткан болот. Сыягы бул экөөнү бир түрмөгө камап койгон окшойт. Бул убакта Данте ноутбугун алып эле бирөөлөрдүн акчаларын өзүнө которуп жаткан болот. Көрсө ал каармандарыбыздын эсебине кирип эле алардын акчаларынын баардыгын өзүнө которуп алыптыр. Анда бул нерсени байкаган Тедж менен Рамзи аябай жини келип жатса, Роман эч нерсени сезбегендей эле олтура берди. Көрсө ал акчаларынын баардыгын чыгарып алып өзүнүн жанында алып жүрөт экен. Бир кезде алар ошол акчага курал алмай болушат дагы. Лондондун бир жериндеги жашыруун курал саткан жерге келип эле сүйлөшө башташты. Бирок ал жердеги аракетинин майнак чыкпай, ал жерден куру кол чыгып кетишип, хан аларга менин башка бир таанышым бар, ошого барып көрөлү деп эле жөнөп кетишет. Байланып жаткан Сайфер өзүнүн ыкмаларын колдонуп эле ал жерден бошонуп кетти. Ал Леттини да бошотуп, экөөбүздүн 4 мүнөттүк убактыбыз бар. Ошондуктан мени жаман көрө бербей качып кетели десе, Летти жини келип эле Сайферге кол сала баштайт. Андыктан экөөнүн мушташы өтө катууланып, экөө мүнөткө деле карабай калышты окшойт. Хан көрсө каармандарыбызды ээрчитип алып эле Декарт Шоуга алып барган экен. Бир кезде эле ал жерге агенттиктин адамдары келип, каармандарыбыз алардын бардыгы менен мушташа башташып, алар канчалык көп келбесин баардыгын жеңип салышат да кутулуп кетишет. Бул убакта Таретта Данте Рейстин жашырынып жүргөн бөлмөсүн таап алып, бирок ал жерден Дантенин өзүн таппай, анын кылган иштери жөнүндө маалыматтарды толук эле алып алды окшойт. Бир убакта Эймс баш болгон агенттиктин адамдары ал жерге келип Тареттаны кармап кетишип, Эймс Тареттаны тоготпогондой кылып эле, сени кармоо аябай эле оңой болду. Болбосо элдин баары эле сени деп айтышат. Баатырды алыстан ук, жанына келсең бир киши дегендей эле аны шылдыңдагандай кылып коет. Бир кезде эле алар көпүрөнүн үстүнө чыгып калганда, бир жарылуучу зат аларга учуп келип жарылып, агенттиктин адамдары менен башка адамдар келип эле атыша башташат. Көрсө Данте Рейс баш болгон кылмышкерлер ал жерге келип калган экен. Ал Тареттанын жанындагы адамдарды жок кылып дагы, сен бир кезде менин атамды ушул көпүрөдө өлтүрдүң эле. Эми мен сенин балаңды табам дагы, мен кандай азапка батсам, сени дагы ошондой азапка батырам деп эле учагына олтуруп качып кетип калды. Арадан бир канча күн өтүп, Португалияда бир көптөгөн унаалар бирөөнү издеп жөнөшкөн болот. Көрсө бул Дантенин адамдары Джейкоб менен Тареттанын баласын таап алышыптыр. Алардын келе жатканын көрүп калган Джейкоб атайын бир даярдалган унаа менен кичинекей баланы куткарып айдап жөнөп, коолап келе жаткандарды өзүнүн унаасы менен аткалап эле жардыра берди. Көрсө Джейкоб ушундай аткычтарды атайын эле ырастап койгон экен. Бир кезде Эймстин жардамы менен Таретта учак менен ал жерде пайда болуп, баласын коолап бара жаткандарды көрөт дагы учактын ичинен унаасы менен ошол жерде эле түшүп кетти. Бирок ал жерге келип калган Данте кичинекей баланы Джейкобдун унаасына
баласын өзүнө алып алып, анын адамдары ар тараптан келип эле Тореттонун жок кылуунун аракетинде болуп жатышкан. Анда Джейкоб башка арга жок экенин түшүнүп өзүн өлүмгө түртүп, унаалар менен кошо жарылганча эле өзү дагы ошол жерде өлүп калат. Бир кезде эле эки жактан эки учкуч келип Тореттонун унаасын аткылап аны көтөргөнгө аракет кылып жаткан кезде Торетто учактарды жардырып алардан дагы кутулуп кетет. Каарманыбыз жени келип Дантенин адамдарын биринин артынан бирин жок кылып, баласын дагы Дантенин унаасынан өтө бир кооз ыкмада куткарып алат. Бирок ал бул Данте рейстен такыр эле кутулбас болду окшойт. Анткени Торетто кемпирабад суу сактагычынын үстүнө келип калган кезде Дантенин эки күйүүчү май ташуучу унаасы эки жактан келип эле аны ортого кысып калышат. Бул убакта учак менен Torеттого жардам берейин деп келип калган каармандарыбызды Эмис жарылуучу курал менен атып эле аларды жардырып жиберди. Көрсө бул Эмис башынан эле Дантенин адамы экен эле. Бирок Torеттонун бул жерде деле артка кайта турган эч эле ою жок экен. Ал эки унаа эки жакта келе жаткан кезде суу сактагычтан ылдый карап айдап жөнөп, жанагы унаалар жарылып кетип эле Торетто айдоосун уланта берди. Бир кезде ылдыйга жеткенден кийин унаасы менен сууга кирип кетишип, бирок Торетто дагы баласы дагы ал жерден куткарылып чыгат. Анда Данте эми мен сен менен ойношпоймун, сен эми өлүшүң керек деп эле ал жерден бир нерсесин алып кетип калды. Көрсө ал суу сактагычка чоң жарылуучу заттарды тагып койгон экен. Биз бул убакта түрмөдөн качып келе жаткан Сайфер менен Леттини көрөбүз. Алардын алдынан Сайфердин бир суу астында жүргөн кемеси пайда болуп, анын ичинен Хандан өлдү деген сүйгөн кызы чыга келди. Ошентип кызыктын баары эми башталат окшойт деп жатсам эле тасма аягына чыгып калат. Достор, тасма жаксы адатта эмне кылышты жакшы билесиздер. Ошондуктан кийинки тасмага чейин жолугушканча ден соолукту жакшы карап, көңүлүңүздөр ачык болуп, ишиңиздерде болсо ийгилик болсун.